саламатсыңарбы сүйүктүү үчүнчү класстын окуучулары бүгүнкү кыргыз тили сабагында силер менен экран аркылуу көрүшкөндүгүмө абдан кубанычтамын кыргыз элинде тил жөнүндө таамай айтылған макал қаптар, учкул сөздөр көп эне тилим эчен кылым қарытқан, эч кеманы аны албай албайт тарыхтан өз эне тилибизди кадырлайлы урматтайлы барктайлы анда эмесе китебиңерди алып калем сап дептериңерди камдап кунт коюп аралыктан өтүп жаткан сабагыбызга көңүлүбүздү бурабыз телесабак балдар экрандагы сүрөттөргө көңүл бөлүп суроолорго жооп береличи бул кимдин шырдагы бул кимдин китепкабы туура айтасыңар чоң апанын шырдагы окуучунун китеп кабы кимдин деген суроо берилгендиктен чоң апанын илик жөндөмөсүндө турат ошондой эле окуучунун дагы илик жөндөмөсүндө турат экен бүгүнкү сабактын темасы жөндөмөлөрдүн экинчи катарында турган илик жөндөмөсү менен кеңири таанышабыз бүгүнкү сабакта илик жөндөмөсүнүн эрежесин жана суроолорун билесиңер илик жөндөмөсүнүн эрежесин колдонуп тапшырмаларды аткарасыңар алган билимиңерди оозеки кепте пайдалана аласыңар кыргыз тилиндеги алты жөндөмөнү эсибизге салып көрөлү атооч илик барыш табыш жатыш чыгыш бүгүнкү сабакта илик жөндөмөсүнө басым жасайбыз Келгілі балдар «Чоңапа» деген сөзді алты жөндөмөдө жөндөп көрөлү Аточ ким чоңапа Илік, кимдин чоңапанын? барыш кимге чоңапаға? табыш кимди чоңапаны? жатыш кимде чоңапада. Чығыш кимден илик жөндімісі нерсенін кимге эмнеге таңдық экенин білдіріп, кимдин эмненин деген суроолорго жооп берет илик жөндөмөнүн мүчөсү нын уңгудагы үндүү үнсүзгө қарай өзгөрөт мисалы атаның тону уйдун сүті, китептин барагы балдар илик жөндөмөсүнүн негизги мүчөсү нын мүчөсү болып саналат сөздөгү үндү үнсүзгө карай нын нин нун нүн дын дин дун дүн тын тин тун түн болуп өзгөргөндүгүнө кененирээк токтоло кетели эгерде сөздөрдүн аягы үндүү тамгалар менен аяктаса илик жөндөмөсүнүн негизги мүчөсү нын нин нун нүн болуп өзгөрөт мисалы юланын кирпи нин су нун түлкү нүн Егер де сөздердің аяғы жұмшақ үнсіздермен аяқтаса, Илік жөндөмөсүнүн негізгі мүшесі нын дын дин дун дүн болып болуп өзгөрөт мисалы кымыз дын дин, қомыз дун боз Егер эгерде сөздөрдүн аягы каткалаң үнсүздөр менен аяктаса илик жөндөмөсүнүн негизги мүчөсү нын тын тин тун түн болуп өзгөрөт мисалы калпак тын элечек тин ук тун сүмөлөк түн балдар ұз алқар төкмө акын токтогул сатылгановдун үлгі ырларындагы керемет саптарына көңүлүбүздү бөлөлүчү Аяздың көркү музда бар алгырдын көркү кушта бар тамақтың көркү тузда бар саамайдың көркү қызда бар туйгундун көркү түлөктө баатырдын көркү жүрөктө Балбандың көркү билекте өрдөктүн көркү чүрөктө Қызыл түс менен белгиленген сөздөргө суроо берип көрөлү эмненин аяздын эмненин алғырдын эмненин тамақтын эмненин саамайдың, эмненин йгдун кемден баатырдын кимдин балбандың, эмненин өрдөктүн демек бұлардың бардығы кимдин эмненин деген суроолорго жооп бергендіктен илик жөндөмөсүндө тұрат екен. балдар білесіңер бе? рафтинг деген эмне рафтинг деген эмне деген текстке көңіл өзді бурабыз Бұл тексттеги белгіленген сөздөрдөн қайсы жөндөмөдө тұрғандығын таушыңар керек келгиле чогуу окуп көрөлү дарыянын агымынын татаалдыгы жыл мезгіліне жараша өзгөрүп турат адистердин айтымында август айынын аягында жана сентябрда суу бир калыпта агып калат ошол маал рафтинг үчүн абдан ыңгайлуу дарыянын деп белгиленген сөзгө суроо беребиз эмненин Дарьяның адистердин деп белгіленген сөзгі сұро беребиз кимдердин адистердин Су деп белгіленген сөзгө сұро беребиз туура эмне су. рафтинг деп белгіленген сөзгі сұро беребиз эмне рафтинг демек балдар дарыянын адистердин деген сөздер илик жөндемесінде тұрады. Су рафтинг деген сөздер атооч жөндемесінде тұрады. рафтинг жөнінде білгінер келсе адаби оқу сабағынан оқып түсіну бойынша үчүнчү үшін келгілі келгиле біз долбору тарауынан даярталған, китептерден толық малымат ала аласыңар телесабак төмөндөгү макалдан илик жөндөмөсүндө тұрған сөздерді тапқыла. эненин көні балада баланың көні талада. кимдин көні балада эненин көні балада кимдин көні талада? Баланың көні талада. демек эненин жана баланың деген сөздөр илик тұрады. Білім билимдүүнүн сөзі өткүр мергенчинин көзі өткүр кимдин сөзү өткүр билимдүүнүн кимдин көзү өткүр мергенчинин демек балдар билимдүүнүн жана мергенчинин деген сөздөр илик жөндөмөсүндө турат экен балдар жогорудагы табышмактын жандырмагын табуу менен атооч илик жөндөмөдө турган сөздөрдү табасыңар өөдөлөп суунун ичинде өсөт өзүн анда жакшы сезет бышкан кезде кишилер жадырап жаны калбай жешет кана ойлонобуз жандырмагы кандай туура айтасыңар жообу күрүч эми балдар биринчи эки сапты окуп көрөлү өөдөлөп суунун ичинде өсөт өзүн анда жакшы сезет эмненин ичинде өсөт суунун илик жөндөмөсүндө турат бышкан кезде кешелер жадырап жаны калбай жешет кимдер кешелер атооч жөндөмөсүндө турат эми көп чекиттин ордуна илик жөндөмөсүнүн мүчөсүн улап ырды окугула кана балдар ырга бир сыйра көз жүгүртүп алалы кылычтүн көркү курчунда кундуздун көркү сыртында жамгырдын көркү туманда бүркүттүн көркү кыраанда кылычтын кундуздун жамгырдын бүркүттүн деген сөздөр илик жөндөмөсүндө турат алыкул осмоновдун күз мезгили жөнүндөгү ырынан илик жөндөмөдө турган сөздөрдү таап көргүлө быйылкы күндүн күчүн ай дарбыздын миң миң жүзүн ай коону койдой жер жайнап баракелде түшүмү ай эмненин күндүн эмненин дарбыздын бул сөздөр илик жөндөмөсүндө турат билип койгун кызыктуу жөндөмөлөрдүн маанилерин билип койгула атуучтун мүчөсү болбойт илик таандык кылууну ойлойт барыш кыймылды бирөөнө багыттайт табыш кыймыл багытталган затты айтат жатыш ордун аныктайт чыгыш кыймылдын башталышын тақтайды. балдар бүгінгі сабақтан елік жөндімісі нерсенін кімге емнеге таандык кенін білдіріп, кимдин эмненин деген сұрауылырғы жоу берерін білдік. Елік жөндөмөсүнүн негізге нын мүчөсү ұңғыдағы үнді үнсүзгө қарай нын нин нун нүн дын дин дун дүн тын тин тун түн болуп өзгөрөрүн билип тапшырмаларды аткардык үндүү жумшак үнсүз каткалаң үнсүз менен аяктаган сөздөргө илик жөндөмөсүнүн негизги нын мүчөсү кандай болуп өзгөрөрүн дагы бир жолу карап көрөлү манжанын дептердин сааттын ушуну менен кыргыз тили сабагы аягына келип жетти бүгүнкү сабак силерге абдан кызыктуу болду деп ойдомун ден соолугубуз бекем маанайыбыз ачык жашообуз кубанак алган билимибиз жемиштүү болсун Кейінкі сабақта жолукканга чейин сақ саламатта калгыла